Биыл эле ишке кирген кыргыз индустриячы акционердик коому буга дейре Кыргызстандагы токтоп турган бир катар ишкананы жандандыруу жана жаңы ишканаларды түзүү багытында үзгүлтүксүз иш алып барып жатат. Бир жылга жетпеген убакта 8 ишкана ачылып, ийгиликтүү иш жүрүп жаткан учуру. Биздин фруктылар деп коебуз, ошолордун сусонный чипсы деп коет, фруктовый чипсы деп коет, ошолорду чыгаруу боюнча цех ачылды. Андан сырткары мына региондордо десек, региондордо дагы бир региондордон акырындан ачылып келип атат. Кыргыз чет транс деген долбоорубуз ишке ашылды. Өз ишин баштап жатат. Кыргыз стил деген ушул Акылбек Күсөнбеков биздин министрлер кабинетинин төрагасынын тапшырмасынын негизинде биз ушул кыргыз стил деген биздин жанагы тигүүчүлөрдү колдоо үчүн колдоо максатында биз ошол ишкананы дагы ачтык. Жалпы эле айта кетсек 8 ишкана азыр жүрүп жатат. Андан сырткары дагы биздин пландарыбыз бар. Кийинки жылга буюрса дагы бир 7-8 ишкананы биз ишке ашырабыз деген ниетибиз бар. Бул ишкана Кыргызстанда жарат чаптоочу пластерларды чыгарган жалгыз фабрика. Ишке киргенине 3-4 эле ай болгону менен сапатынын мыктылыгы жана чет жерден алып келинген товарларга караганда арзан болгондуктан атамекендик рынокту багындырып келе жатат. Бул жерде медициналык пластерлардын түрү даярдалат. Пластерлерди жасайбыз. Бул гигиенический пластер болот. БКРД 40 деген аппарат болот. Кандай болот дейм, бияка сырьё жүргүзүлөт. Сырьё. Бул вкладышная бумага деп коет, силикон. Бяктан клейка лента, PVC лентасы болот. Бяка керип, бякта вата кескен бычак. Бяктан настройка кылыш керек, настройкасы ондай вата кесе жакшына тайгылат. Бяктан прессовка болуп, бяктан раздаточный бычак кетет. Раздаточный бычак уже кесет непосредственно пластырларды кесет, анан клейки лента PVC-ни кесип алышат. Бяктан уже, бяктан кеткенде уже упаковка болот. Упаковка астынкы упаковка, үстүнкү упаковка. То есть ак кагаз и печаточный кагаз болот. Бяктан уже упаковка болуп, прессовка кеткенден кийин, бякта уже упаковочный нож деп коет. Бул уже мондай тегиз 5-5 бөлүп кесет. Медициналык продукт жеңил, сапаттуу жана суу өткөрбөйт. Мунун баары пластырларды өндүрүү процесси эл аралык стандарттарга жооп бергендиктен. Идут вот такие пластыри, водонепроницаемые пластыри. В составе идет полиуретан. Он очень гибкий, очень эластичный. И на коже, если наклеить, то можно до кого-нибудь наклеить. Видите, какого состава он идет. Потом второй слой убирается. Цвета кожи. Өндүрүш цех бардык керектүү жабдуулар менен жабдылган. Товарларды маркировкалоо үчүн дагы бир машина жоопту. Андан кийин акыркы текшерүү келет. Соңунда таңгакталып, кампага жөнөтүлөт. В перспективе стоит задача расширить производство и... Алдыда биз ишкананы кеңейтүүнү пландап жатабыз. Ошондой эле медициналык башка материалдар, жараатты таңуучу жана тамчылатма коюуга керектелүүчү нерселерди жасайлы деп жатабыз. Негизи бул продукциянын 24 түрүн чыгарганга күчүбүз жетет. Алдыда пландар көп. Эң негизгиси сапаты мыкты, баасы көңүлдү көтөрө турчу материалдар. Башка чет жака каражатты короткондон көрө сапаты алардыкынан жакшы биздин продукту колдонушса мамлекетке да өзүнө да пайда эмеспи? Белгиле кетсек, кыргыз индустрия ишмердүүлүгү 100 ашык адамды жумуш менен камсыз кылган. Коом жаңы ишканаларды ишке киргизүү аркылуу жумуш орундарын көбөйтүүнү пландоодо. Айзакам Чубекова, Жантай Макенов, Пирамида.